Былтыр октябрда президенти жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо тууралуу мыйзам долбоору биринчи окууда кабыл алынган. Документ негизинен добуш берүү учурунда техникалык мүчүлүштүктөрдү жоюуга багытталган. Бирок жакындан бери президенттик шайлоонун датасына байланыштуу ар кандай пикирлер айтыла баштаганын улам ушул эле мыйзам долбооруна добуш берүү күнүн өзгөртүү тууралуу сунуш киргизилди. Бул демилге КСДП фракциясынын жетекчисине таандык. Анын айтымында президенттик шайлоону 19 ноябрда эмес 15 октябрда өткөрүү туура болот. Бирок парламентте 1 октябрь же 27 август деген даталар дагы айтылууда. Эски конституцияда ушул октябрь айынын аякы жекшембиси болуп шайлоо болчу. Мурунку 1 конституцияларда. Эми жайында ким шайлоо болот? Бирок мыйзам боюнча бүгүн 5 айдан эрте эмес, 4 айдан кем эмес деген норма бар. Ошон үчүн мына ушул нормага 4 айдан кечикпеш керек. 4 айга чейин бул президенттин шайлоо датасы аныкталыш керек. Ошон үчүн бул жерде менимче күздө болгону туура болот. Жыйын терин деген болот. Элдер дагы мисалы үчүн баягы жайлоодогулар түшөт дегендей жакага. Ал эми азыркы иштеп жаткан мыйзамга ылайык президенттик шайлоо ноябрдын 3-чү жекшембисинде өтүшү керек. Аталган документ 2011 жылы кабыл алынган. Бирок бул норма кийинки президенттик шайлоого тиешеси жок, дейт Иса Өмүркулов. Анын айтымында өлкө башчысын тандоо 2 тур менен өтүп калышы мүмкүн. Андыктан датаны берилетип жылдыруу оң. Мыйзам боюнча 2-чү тур шайлоо өткөндөн кийин 15 күндүн ичинде болушу керек. Ал эми БШК расмий жыйынтыкты 20 күндүн аралыгында жарыялашы шарт. 19 ноябрда болбойт го, 19 ноябрь мындай кыска мөөнөт болуп калат атпайбы? Себеп дегенде тиги Алмазбек Шаршенович 2-чи 1-чи декабрда келген. Ошон үчүн 19 ноябрь бул мындай өтө кыска мөөнөт болуп калат. Ошон үчүн бул 15 октябрь болот же дагы бери жылышы мүмкүн. Аны эми парламентте талкууга алабыз. Эң негизгиси мен ойлойм, убактысы туура керек. Бирок ошол эле учурда мындан да эң керектүү нерсе бул шайлоо тынч өтүп, ачык айкын болуп, калыс болсо эле болду. Шайлоону таза өткөрүү үчүн ушул эле мыйзам долбоорунда башка да сунуштар камтылган. Алсак, былтыркы шайлоолор учурунда орун алган мүчүлүштүктөрдү жоюп, каталарды кайталабаш үчүн техникалык мүнөздөгү өзгөртүүлөр бар. Ошол эле добуш берүүчүлөрдүн тизмесин эртерээк бекитүү, сыртта жүргөн эмгек мигранттарына ID карт үлгүсүндөгү гана эмес, чет өлкөгө чыгуу паспорту менен дагы добуш берүүгө жол ачуу каралууда. Мындан тышкары президенттикке аттанган талапкерлерге шайлоо күрөсүн 100 000 сомдон 1 000 000 чейин жеткирүү пландалып жатат. Аны менен бирге шайлоо фондусун көбөйтүүгө уруксат берилгени турат. Иштеп аткан мыйзам 50 000 сом болуп турат, анында бир 500 000 сомго чейин көтөрө турган деп максималдуу ченем деген. Бирөө 1 000 000 коротот, бирөө 5 000 000 коротот, бирок аны элдин баарды коомчулукта билет. Каражаттар көп эле кетирет, анын баары көмүскөгө кетпей ачыкталып реалдуу түрдө ошо борбордук шайлоо комиссияда коомчулукта билсин деп. Каражаттар фонддон, каражаттар как жака кетип атат, кандай өлчөмдө кетип атат. Ушул жана башка нормаларды камтыган, ошондой эле президенттик шайлоонун датасын аныктоого багытталган мыйзам долбоору боюнча 2 майда парламентте коомдук угуу өткөнү турат. Бул документти депутаттар 1.5 айдын ичинде 3 окууда кабыл алышы керек. Эгер жогорку кеңеш июнь айынын 15 чейин президенттик шайлоонун датасын аныктабаса, анда азыркы мыйзам боюнча саясий өнөктүк 19 ноябрда өтө берет. Элизат Эркинтур, Александр Симонов, НТС.